Кыргыз тилинде түшчү ооруган Татьяна Балгаева учурда Нарын шаарындагы Чкалов атындагы орто мектепте башталгыч класстын мугалими. Ал өз турмушун Кыргызстан көп улуттуу мамлекет экенинин үлгүсү катары эсептейт. Менден көп кишилер сурайшат, кай жерликсиз депчи. Анан ат башылыкмын десем, жериңиз, түбүңүз, ой жеримди түндүм эмне кыласыңар? Мен ат башта төрөлгөнмүн, значит, ат башылыкмын. Кыргызстандыкмын деп айтам. Досторуңуз тууралуу айтып өтпөдүңүз бе? Көп улуттуу ошол сиз жашаган Нарында деле. Нарында мен өзүм да өзүмөн улуу кишилер менен дагы мындай катташып эмелем да. Татар досторубуз бар, уйгур досторубуз бар, өзбек досторубуз бар, кыргыз. Балаевнын эки баласы Орусияда жашагандыктан мындан 2 жыл мурун алда жер которун чечкен. Бирок ал жактын жашоо шартына күн албай Кыргызстанга басып келе берген экен. Алиме Александр Степанюк Гармония аттуу маданий борборду жетектейт. Ал баштаган чыгармачыл адамдар Кыргызстандын булуң бурчун аралап, орус элинин маданиятын жайылтышат. Ал кайсы жерге барбасын, эл аларды жылуу кабыл алганына сүйүнөт. Очень приятно, что биз уюштурган маданий иш-чараларга элдер кубануу менен келишкени биз үчүн жагымдуу. Ушундай иштер бизди бириктирет. Бизге болгон колдоолордон кийин дагы да жаңы нерселерди ойлоп тапкын келет экен. Бул коомдо бири-бирибизди түшүнүү эртеңки күнгө болгон ишенимди арттырат. Улуттук статистика комитетинин жыл башындагы маалыматы боюнча Кыргызстандын калкынын саны 6 400 000 ашат. Анын ичинен 4 700 000 жакыны кыргыздар. Ал эми 1 000 000 жакыны өзбек тектүү, 350 000 ашыгы орус улутундагы жарандар жана 70 000 ашыгы дунган тектүүлөр. Кыргызстан элинин ассамблеясынын кеңешинин мурдагы төрагасы Токон Мамытовдун айтымына караганда, ассамблеяга бюджеттен каражат бөлүнбөйт. Каржылык жактан эл аралык уюмдар колдоо көрсөтөт. Уйгурлардын иттипак бирикмесинин жетекчиси Артык Хажиев Кыргызстан элинин ассамблеясына бийлик тараптан көңүл бурулушу керек деп эсептейт. Биринчиден мен ойлойм, Кыргызстан эл ассамблеяга өзүнчө бир жакшы өкмөт тараптан көз карашы башкача мамилеси болуш керек деп ишенем. Эмне үчүн? Кыргызстан эл ассамблея бул өтө күчтүү, мен ишенем, потенциал бар бир ассамблея организация. Кыргызстандын түштүк аймагында 1993 жылы жана 2010 жылы этносаралык араздашуу чыкты. Эки окуяда тең адам өмүрлөр кыйылды. 2010 жылдагы июнь окуясында Ош жана Жалал абадта 400 ашык адам каза болуп, 2000 чукул жаран ар кандай жараталган. Ошол окуя учурунда 57 адам дайынсыз жоголгон. 3 майда Бишкекте Аларча мамлекеттик резиденциясында өткөн Кыргызстан элинин ассамблеясынын жыйынына 400 ашык адам катышып, 15 өлкөдөн өкүлдөр келди. Жыйынга катышкан президент Сооронбай Жээнбеков ар улуттун өкүлдөрүн ынтымакка чакырды. Өлкөнүн тарыхы көрсөткөндөй, биз элдин биримдиги жана ар түрдүү этностордун достугу менен көп жеңиштерге жеттик. Биздин тарыхый милдетибиз Кыргызстандын элинин биримдигин бекемдөө. Биз бир болгондо гана глобалдуу атаандаштыкка туруштук берип, өлкөнү өнүктүрүү боюнча максаттарына жете алабыз. Ушул эле күнү түштөн кийин Кыргызстан элинин ассамблеясынын курултайы өтүп, анда мурдагы төрага азыркы акыйкатчы Токон Мамытовдун ордуна коомдук ишмер Абдыганы Эркебаев төрагалык кылышы айланды. Ассамблея Кыргызстандын элин түзгөн этностордун улуттук кызыкчылыгын көздөгөн коомдук уюм. Ал 1994 жылы Бишкек шаарында Кыргызстан элинин биринчи курултайында уюшулган.